Bismillahirrahmanirrahim. İnternet arqalı kelgen sorular bar eken, oşularga kezek berelik. Assalamu alaykum. Adam ata menen oo enenin nikesi kıyılganbı deyt. Kuday Taala'nın paygambarlarga bergen şariatı bir paygambardın ikinci bir paygambardan ayırmalangan yerleri bolot. Ошол сыяктуу Адам алейхиссаламдын дагы шарияты башка пайгамбарлардан айырмаланып турган. Анан алар Кудай Тааланын буйругу менен жашаганга уруксат берилген дагы. Алардын шарияты ошондой болгон. Бүгүнкү күндөгүдөй адамдарды отургузуп алып, эки эркек анан же болбосо бир эркек эки аялдын күйөөлүгү менен неке кыйылат эмеспи? Ал учурда адам жок болгондуктан, анан Кудай Таала аларга жашаганга уруксат бергендиктен алардын никеси ошол болгон. А пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын шариаты алардан айырмаланып турат ушул жеринде. Ошого ушундай жолдор менен жашаган десек туура болот экен. Ассаламу алейкум. Мен Шуак ажында имам болгум келет. Жашым 18'de. Быйыл 11'de бүтөм. Биринчи медреседе окуп, андан кийин кайсыл жака окусам Шуак ажыда аалым болом. Атенем каршы болуп жатат, ороза кармап дуа кылып жатам дейт. Tilegingiz, maksatınız jakşı eken, Kuday Taala jetkirgen bolsun. 11'de bütkönden kiyin kaysıl medresede okuyan bolsoñuz jarai beret bolgonu. Al jerge kirerde kanday kitepter okutulat, bizden mazhabka tura kelebi, ahli sunna val jamaanın joluna, bagıtına tura kelebi, oşonu bir karap koysoñuz. Andan al jerde bütkönden kiyin sırtka dağı çıkıp okuu gerek bolup kalat oşonday bir bağıtta. Kuday Taala baarıbızga anan serge ilim alı jolun jeñil kılgan bolsun. Bir adam eç küyösü jok ele 14 jıl murda akça bergem dep jatat. Birok anın bergenin eç esti albay koydum. Bul maselem kanday bolot deyt. Bunu negizi şariat kitepterinde da'va dep tüşündürüyüz. Жоо өкүмү кандай болот? Эгерде аны эстеп, анан ал өзү алып келген далилдер бар боло турган болсо, ошону бергенге милдеттүү болуп каласыз. Бирок ал далил алып келе албай аткан учурда же аны моюндабай жаткан учурда, эгерде аны менен соттошуудан, аны менен бир чыр-чатакка баруудан баш тарткан болсоңуз, жаны каалабаган болсоңуз, анда бир акшага келишип койгон болсоңуз, шариатка ылайыктуу эле болот. Мисалы, 10 жыл мурда сага мен 10,000 сом берген элем дейт. Аны эстей албай жаткан болот, же болбосо тиги адам далил алып келе албайт. Мол, телефонду алгандагы ошоноңду токтотуп эле койчу деп бир малга же бир акчага келишкен болсоңор, шариатка ылайыктуу чечим болгон болот. Ассаламу алейкум. Eğer de jenağı sorunun joğundağı bekemde ayta turgan bolsoq, eğer de andayga barbasaңыз, anda sottoshuuga tura kelip kalat. Sotto kaçan dalil alıp kele algan bolso, ошол akşanı bergenge milletti bolos, alıp kele albagan учурда milletti bolboysoz. Assalamu aleykum, men pasovyaga tapşırdım. Dokumenttirdin baarı dayar, eş kabıl albay koyuştu. Eş kabıl albay koygonunan çüntögün akça salıp koydum deyt, emne olut güne emes be. Onu şeriatımızda rişva deyip koyut. Para beri. Bu aram, bunday jolgo barganıңыз toora emes. Eger de bir şol pasovya albagandıktan başka bir iştey turganday bir joluңыз, başka bir işter jok bolup kıyın alıp, anan bala çaka açka alıp bir kıyın avalga tüşüp kalıp korkunuçu bolup, анан ошондо бир мажбур болуп чөнтөгүнө акча салган болсоңуз, бул кечирүүлүү, бирок бир аз жеңилирээк каралат. А бирок аны албагандыгыңыз үчүн ачкадан өлө бир кыйынчылыкка түшүп калып коркунучу болбогон учурда акча берген болсоңуз, анда пара бергендей күнөкөр болуп каласыз. Ассаламу алейкум. Мен интернетте видео көрдүм дейт. Тарах намазынан кийин окулган тасбих, окулган тасбих окулган бидат. Тасбих окуу бидат. Дейт бул чынбы? А
Bidat деген негизи кийинчерээк пайда болгон маселелерге бидат деп айтып коёт. Анан аны алымдар жалпылай экиге бөлүп түшүндүрөт. Ал бида, ал хасана, ал бида, ал сайя деп. Ал бида, ал хасана дегени бул шариатка туура келген амалдардагы, ал сайя деген шариатка ылайыктуу келбеген амалдар. Анан кээде бир адамдар бар, бир аз алардын жолу башкачараак болгондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын доорунда пайда болбогон иштерди, андан кийинки сахабалардын доорунда пайда болбогон иштерди кийинчерээк эле пайда болуп калган болсо алардын баарысын бидаат деп түшүнөт дагы. Алардын доорунда болбогондон кийин аларды жаман иш кайтарылган иш дейт дагы. Таптакыр бир туру месечке чыгарып коюшат. Биз ахли сунна вал жамаа алардын жолунда жүргөн адам катары туура багыт алган адам катары айтат элек. Алардын доорунда болбой калса эле бул туру эмес экендигинен кабар бербейт. Анткени бизде ушундай бир эрежелер бар. Шариатка дал келген иш болуусу үчүн пайгамбарыбыздын же андан кийинки сахабалардын доорунда пайда болуу шарт эмес. Балким алардын доорунда пайда болгон Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан же жасаган, жандан кийинки сахабалар айткан жасаган, жол болсо Куран-ы Карим айтып кеткен нерселерге же алардын бир эреже болуп айтылган эмеспи? Ошолорго дал келген болсо шариатка туура келет деп айтабыз. Тарых намаздан кийин окулган тасбихке келе турган болсок, бул бар маселе. Умар радиллаху анху тарых намазды жаңадан баштаганда эле андан кийинки тасбихаттарды дагы бизге калтырып кеткен. Ал тасбихаттар Мадинанын өзүндө эмне болот болчу? 2 ракет намаз окулат болчу. Ошол аралыкта 4 ракетти окугандан кийин пайгамбарыбыздын раудасына барып жетишип калат болчу. Аль-Масджидул Харамда боло турган болсок, ал жерде таваф кылып жетишип калат болчу адамдар. Анан биз тасбихти гана окуу керек деп айткан жокпуз. Ошол жерде бир эс алуу бар. Анан аны биз парыз же важип деп айткан жокпуз. Адамдардын амалына, абалына ташталат дедик. Ким кайсыл жерде болгон болсо, өзүнө жараша ушул эс алып жаткан учурда аткарып койгон болсо боло берет деп айттык. Анан аткарбаса деле боло берет деп айттык. Кыскасы буну бидаат деп айтканга же болбосо туру эмес деп айтканга болбойт. Бидаат экендиги үчүн, бирок ал шариатыбызга төп келген амалдардан бул эсептелет. Мен 26 жаштамын. Андан бери намаз окуп баштадым дейт. Ага чейин такыр Кудайга, акыретке дагы ишенбейт элем. 26 жашка чейинки каза намаздарды окуш керекпи дейт. Эгерде Кудайга, акыретке ишенбейт элем дегенде Кудай жок деп, же болбосо акырет жок деп ошого ананып жүргөн болсоңуз, анда бул коркунучтуу. Анан Кудай дегенде же бир акырет дегенде кээ бир тафсилат деп коёт. Акыреттеги кээ бир маселелер болот да. Анан аны жокко чыгарган киши динден чыкпай тургандай болот. Же болбосо Кудай Тааланын кээ бир сыпаттары бар. Аларды жокко чыгарган киши же болбосо Кудай Тааланын затына же сыпатына келгенде биздин ахли сунна вал жамаага туура келбеген аалымдардын оюна ынанып ошондой бир ишеничте болгон болсоңуз, анда мусулмандардын катарынан чыкпайсыз дагы, болгону мусулмандардын туура жолунан алыстаган болосуз да. Эгерде ушундай бир жолдо жүргөн болсоңуз, анда мусулмандардын катарынан чыккан болбойсуз. 26 жашка чейинки бойго жеткенден берки намаздарды окуу керек болуп калат. Эгерде Кудай Тааланын өзүнө акыретке таптакыр ыйман келтирбеген болсоңуз, анда бул коркунучтуу, аларды окубайт элеңиз. Бир мекемеге ишке кирип калдык дейли дейт. Ошол мекеме бизге чейин ар дайым бир продукцияны, мисалы 100 сомго алып жүргөн болсо, биз барып сатуучудан 80 сомго соодалашып алсак, 20 сом биздин мээнет болуп калабы дейт. Эгерде мен буну туура түшүнгөн болсом, бул минтип айтып жатат. Мисалы мен бир жерге жумуш болуп бардым. Анан ал жерде менин вазыйпам
Başçıbız bizge tapşırım öğret, mol tavarda satıp gelgili anan, bol jaka taratıp oğula, bol jaka jetkirip oğula da oydudu. Eğer de şunda bir jumuşçu olup ara turgan bolsam, men al jerde aylığım jazılat, anan alardın kolunda men işteyim. Alar bergen akça mağa amanat bolot, men alardın ökülü olup kalam. Mağa kança akça örgün bolsa, oşol akçağa alam, anan meni başka biri satıp gel degen uçurda bir tavardı. Kantip soğudalaşat ilim, kantip satat ilim, oşolardın bardığı moyunga jüktürüldü. Murdakı bağda satıp alganda berilgen akçanın bardığın beresiz. Eğer de murdakı bağdan arzanırak satıp algan bolsan soğudalaşıp, anda kaytkan aşkan akçanı başlığa bergenge bildirdi oluz. Artıp algan akçanı jangı alıp kalganga bolbayt bu aram. Antikeni aylığınız narjaktan bekitilgen, oşonun için analık boğungu bolbayt. Namazdı naski jok okusam bolou, tahajjudtu sözsüz hiç kimge kürgüzbey okuu gerek bi. Eğer de soruu berip jatkan kişi ayal kişi bolup oturgan bolsa, anda namazdı naski jok okusa bolot. Eğer de erkek kişi bere turgan bolsa soruunu, anda erkek kişilerge bolu öğret. Namazdı neçe olsun, sırtı olsun ayırması jok bolgonu. Erkek kişilerden janağı avret degen jerler bekitilgen bolsa namazı oşon menen öte öğret. Anan ayal kişilerge naski anan kadam turasında aytıp bereyinçe. Ayal kişi namazda je namazdan sırtında olgon bolsun bekitip jaap jüre turgan deneleri şul betinin anan mol koldorunan alakanı mol bileke şeyinke. Başka bardık yeri jabık bolusu gerek bolup kalat. Namazda ana çoğuçun erkeklerinin canında. Butka gelgen uçurda but degende mo kızıl aşıktan ılday jağı. Alımdardın biraz talaş var. Gebir alımdar tol kavrat desi namazka dağı bayla bağın. Namazda niçi olsun, sırtı olsun anı bekitip jürü gerek deydi. Ha, gebir alımdar eta çok. Namazdan sırtı olsun, içi olsun ayırması yok. Anı bekitmenin gereği yok. Anı kenal avratka koşul bayt deydi. Namazdan sırtında dili naski giybesi dedim de jürgen bolsa jarayı beredi. Gebir alımdar eta alardın katarında alimamul mausili. Belki muşul oyu köpçülük alımdar fatfa berişet. Turası da uşul desek bulut. Dahil sola namazdan içinde avrat emes bulut dağın. Harca sala avrat bolup kalat deyit. Oşun için ayal kişiler sırtka çıkkanda naskilerde giyip butunu dağı çağıp jürgeni jakşı olup kalat. Bırak namazdan içine gelgende jaap algan bolsa jakşı. Бирок ага мүмкүнчүлүк болбосо же мүмкүнчүлүк болбой туруп, болуп туруп деле жаппаса намазы жарай берет, бирок намаздын ичинде деле этияттап кийип алганы жакшы болот деп айтабыз. А эркек кишилерге жок. Анткени эркек кишилердин буту тезеден ылдый жагы авратка кошулбайт дагы, жаппаса деле намаз боло берет, намаздын ичи болгон болсун, сырт болгон болсун, нормасы жок. Анан түнкү тахаджуд намаз жөнүндө айтып жатат. Аны эч кимге көргөзбөй окуу керекпи дейт. Жок башка бирөө көрүп калса деле боло берет. Анан ал адамдын ыхласына жараша. Эгерде башка киши көрүп калган учурда бир аз ошол ичи ошол киши үчүн окугандай же бир ошол бир текебирден үйгө бир туру эмес ойлорго алып келип кое тургандай болсо, анан бекинип окуу мүмкүн болсо, балким жашырынып окуганы жакшы. Эгерде башка бирөөлөргө көргөзүп окуганда жанандай бир туру эмес ойлорго кетип калып коркунучу болбосо да жарай берет, мейли алар көрүп калган болсо деле. Алып сатарлык кылса болобу, кандай кылса туура болот дейт. Алып сатарлык деген бул баягы бир товарды алып туруп, анан башка бирөөлөргө сатып иштөөнү айтат. Ооба болот, эгер да шариатка туура келе тургандай жолдор менен болгон болсо. Муссаллаллаху тааля аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин.